Туугандар, ассалому алейкум. Кар күрөп иштеген бир туугандарым, абайлап иштеңиздер, этият болуңуздар. Мына бүгүн, мына биздин бир туугандар кар күрөп аткан жерден өтүп калдык элек. Быйыл кар аябай улуу жаады. Бул агабыздан, кыргыз экен, велик иштеп жүрөт. Могу двордун айлыктары аз болуп, могу жолдор күрөлбөй, бар жок муз, батып каласың машина менен да анча. Мына күнүнө канчадан төлөп атат, ака? Күнүнө 7000 рубльден. О, ременди так иштеп атабы могу балдар, карап атасыздарбы? Ремен так иштеп атат. Этият болгула, этият болгула. Эми суукту караң, эй. Айлык аз болуп иштебей атыптыр да дворниктер, а? Айлык аз, дворниктер иштебей атат. Үнүмдүк Кудай иштеп атат сакта. да 7000ден. Каналга катталып кетиңиздер, туугандар. Ушу Москвада болуп аткан нерселерди чыгарып турайын мен дагы. Мына ушундай этият болуп иштеңиздер. Суукта акча деп жанак кылбастан, ысык кийинип, ремендерди тагынып иштеңиздер. Ушул кар күрөгөн агаларым, быйыл ушундай дворниктер жок, жолдор күрөлбөй, таза эмес, бар жок. Кузьминкидебиз.